Айтыңызчы, мына чыны менен соңку убакта парламент өзүнүн активдүү саясий жүрүштөрү менен башкы прокурорго, андан кийин өкмөткө ишенбөөчүлүк көрсөттү да. Бирок парламент бул аракети менен шашылыш чечим кабыл алып, мындай принципсиздигин көрсөттү дегендер дагы жок эмес. Деги эле парламенттин бүгүнкү ишине кандай баа берип атасыз? Мен баягы тажрыйбалуу саясатчы туруп, парламент бүгүнкү парламент, мындан мурдагы парламент, же болбосо 10 жылдан берки эки парламенттен буларда принцип жок. Сиз башкача айтканда бул азыркы чакырылышты 5-чакырылыш менен салыштырып атасыз, э? Ошол эле адамдар 70-80% ошолор отурбайбы? Эмчин дегенде мен бир 3 мисал алтырайын. Ошол Жолдубаеваны алып келгенде 105 болдугун. Жолдубаеванын жок дегенде ишин ук да. Эмне кемпилик кетирдиң? Отчету жөнүндө айтып атасыз. Отчетун угуп, анан кийин эки коюп, эгерде кылмыш кылган болсо, Жолдубаевага мынагу кеп сотпочу, кылмыш козголсун, мынагу жасалма, буйрутма кылмыштарды козгогон үчүн деп туруп, коомчулук ошондо ыраазы болот эле. Сапар Исаковду өкмөт башчыгынын өздөрү колдоп, премьер өкмөт башчы кылган. Өкмөт башчыга тара отчетун угуп, Бишкек тийси боюнча мынагындай кемчилик кетирген экенсиң, мынагындай кемчиликтерди кетирген үчүн деп эки эле койбой, анын жеке дагы аракеттерине баа берип анан кетириш керек эле. Убагында мурдагы чакырылыш, ушул эле депутаттардын көпчүлүгү Бабановду түшүнтүп кетиришкен. Кокуй бир ат алып алыптыр деп эле кыйкырып, бир ат шылтоолоп парламентке келтирбей эле кууп берген саясий заговор. Ошол принципсинен булар кайткан жок. Президент ушундай кылып кетиресиңер деп койсо, 3 саат эмес, 3 күн эмес, өзү 3 күндө булар 10 эле сааттын ичинде президент айткандай кылып заказды аткарып коет. Бул жолу да булар Жээнбековдун заказын аткарды. 9 ай эле мурда Атамбаевдин заказын аткарып бардыгын шайлашкан. Бүгүн Жээнбеков заказды аткарып ошолордун баарын жок кылды. Парламент өзү эч кандай жоопкерчилик албай жатат. Өкмөттүн иши боюнча Атамбаев жооп бербейт. Жогорку кеңеш жооп берет. Өкмөттү жогорку кеңеш курайт конституцияда. Жогорку кеңеш түзүмүн аныктайт. Ишине баа берет отчетун кат жыл сайын. Булар мен билгенден 10 жылдан бери бир дагы премьер министрдин отчетун уккан жок. Отчетуна баа коюп туруп кызматынан кетирген жок. Жалаң президенттердин айтуусу боюнча премьер министрди дайындап берет. Президенттердин айтуу боюнча алмаштырып берет. Мындайча айтканда президенттин колунда нотариус. Сен ушуну кыласың, печат басып бер болду. Бул көрүнүш саясатчылардын жеке өзүнө байланыштуу болуп атабы же түзүлгөн шарт жагдай дагы ошону талап кылып атабы? Сапаты бардыгы акчалуулар. Акчалуу адамдар алар баягы туруктуу саясатчы, идейный саясатчы боло албайт. Алар мамлекетчил да боло албайт. Ошон үчүн дүйнө жүзүндө бизнесмен менен саясатчылар ар дайым чоң мамлекеттик деңгээлде бөлүп келет. Акыркы мына Россиянын президенти 2008-жылы бизнес менен саясатчыларды бөлгөн. Экинчиден конституцияга жазылып калган парламентти түзүмүн куруу баягы түптөө шайлоо дагы ошондой жол ачып койгон. 100% партиялык шайлоо деп. То есть элдер депутатты шайлабайт, бир адамды тандабайт, алар кайсы бир партияны тандайт. Партиянын лидери ким экендигин карайт. Списокту алар тандайт. Атамбаев акыркы 5 партиянын ар бир партиянын ичиндеги ар бир адамды өзү тандаган. Айтыңызчы, мисалы саясатта достук да кызык жок, кызыкчылыктар гана бар деп келебиз. Бул жагынан алганда саясаттагы бир саткынчылык деген жагдай сизди ойлонтобу? Ошол үчүн азыркы кыргыз саясатчыларын парламенттеги 60-70% мен 100% дей албайм. 60-70 саясатчылар саясий сойкулар.